жаңы лагердин акыркы күндөрү өтүп жатат. Ушул лагерде сен өзүң күткөн маалыматтарды ала алдыңбы? Ооба, лагерде аягына келип жетти. Мен күткөн лагерде маалыматтын баарын ала алдым. Андан көп да маалымат алдым. Маалыматтарды алыптырсыз, азаматсыз. Ушул маалыматтар аркылуу сиз кандай иштерди жана пландарды түзүп жатасыз? Биринчиден эле мен өз мектебиме ошол маалыматтарды өз курулдарыма, өз классташтарыма тараткым келет. Андан тышкары да кошуна мектептерге барып, ал жактан да тренингдер өткөргүм келет. Сизге ийгиликтерди каалайбыз. Чоң рахмат.